Ар бир маселе теманы болушунча жаргылчактай майдалап түшүндүрүп бергенге аракет кылам. Сиз жаргылчак берүүсүн көрүп баштадыңыз, саламатсызбы? Илгери госсекретарь деген кызмат бар эле. Мен бүгүн ташкенттин кызматын дос секретарь деп айтар элем. Дос секретарь тууралуу кийин сөз кылабыз. Бүгүн кайрадан пайда болгон Текебаев айтмакчы, илгерки госсекретарь же мамлекеттик катчы кызматы тууралуу сөз кылабыз. Кабары жокторго айта кетели, Садыр Жапаров бул кызматты кайра алып келди. Жакында эле бул орунга журналист жазуучу Чолпонбек Абыкеевди дайындады. Абыкеев деген ким? Мамлекеттик катчы эмне иш кылат? Дегеле бул кызмат керекпи? Алдыда сөз кылабыз. Анда эмесе баштадык. Госсекретарь США. Госсекретарь США. Государственный секретарь США. Госсекретарь США. АКШнын мамлекеттик катчысы деп чет элдик жаңылыктардан байма-бай угуп, ошондон улам, бул чоң кызмат тура деп калабыз. Америкада мамлекеттик катчы чоң фигура. Иерархия боюнча президент, вице-президенттен кийин эле мамлекетте 3-чү адам. Ал башка өлкө лидерлер менен тең ата сүйлөшүп, өзүн президентте эле алып жүрөт. Президент Украины Владимир Зеленский и госсекретарь США Энтони Блинкен. Биздин мамлекеттик катчыда ушундай чоң болобу деп атсаңар керек. Жок, андай болбойт. Анын ыйгарым укуктарына алдыда токтолобуз. Азыр бул эски жаңы кызматка ким келди, тагыраагы президент кимди койду, ушундан баштайлы. Садыр Жапаров өзүнүн жарлыгы менен мамкатчылыкка Чолпонбек Абыкеевди дайындады. Бул киши публикага көп чыга бербеген киши. 90-жылдары Алам деген гезитти негиздеп, президенттик аппаратта иштеп, акыркы кызматы азыркы өкмөт башчы Улукбек Мариповдун кулагына шыбырап турган кеңешчиси болчу. Узун кулактар ак үйгө бриллиант жылан кайра келе жатат дегенде эч кимибиз түшүнгөн эмеспиз. Көрсө Абыкеев тууралуу айтып жатышкан экен да. Чолпонбек Абыкеев бир убактарда дүң болгон бриллиант жылан деген чыгарманын автору катары көпчүлүккө таанымал. Кайра дегени Бакиев президент болуп турганда кеңешчиси болгон. Чолпонбек Абыкеев ак үйдүн 7-чи кабатында иштеп жүргөндө чоң чырда аты аталган. 2007-жылы Манастын күмбөзүнө жакын орун алган Карол дөбөдө Манастын алтынга толгон казынасы бар деген шылтоо менен Грузиядан археологдор келип казып жатат деп укук коргоочулар айтып чыгышкан. Анын артында Бакиевдин кеңешчиси Абыкеев тураарын айтышып, алардын бири Токтайым Үмүталиева болгон. Абыкеев ошо 11 миллион, 12 миллион доллар деп. 11 миллион 800 бирдеме да. 12 миллион долларды ошо грузиндер аркылуу таап алып келген адамдардын бири болуп атат да. Соответственно, ошо грузиндерден келген каражаттын өзүнчө бир үлүшүн бул киши алды да. Анан бүт уруксаттарды алып берип, колдорду алып берип, уруксат толугу менен баары жок болсо да алып барып туруп, кийин өз каалагандай чечимди прокуратурадан эч ким сүйлөбөй калыптыр. Бирок өзүнүн бир тууганын СГОнун начальниги менен ошо СГОнун балдарын алып барып жыйып коюптур ошол жерде. Эл баш көтөрө албайт, эч нерсе кыла албайт. Биз ошол кезде ЮНЕСКОда очередте турганбыз. Ошо баарын комплекстүү неме катары кирип туруп, ошо бир ЮНЕСКонун бир аябай чоң байыркы тарыхый комплекстердин бири кетмек да, Карлуктарга чейин дегендей. Ошентип бул ызычуудан кийин Карол дөбө ЮНЕСКонун тизмесине кирбей калган. Токтайым Үмүталиева кыргызга кыянаттык кылган адам улуттук идеологияны алып барганга укугу жок деп Абыкеевди кызматтан кетирүүнү талап кылаарын билдирүүдө. Жаңы мамлекеттик катчы менен учкай таанышып алдык. Эми бул кызмат адамы ким жана эмне иш аткарат, ушуларга токтололу. Негизи мамлекеттик катчы деген кызмат орун Акаевдин доорунда болгон. 2009-жылы гана кереги жок кызмат экен деп Курманбек Бакиев аны жоюп салган. Өлкө тарыхында Абыкеевге чейин 6 мамкатчы болгон. Алар Аскар Акаевдин учурунда Эднан Карабаев, Ишенбай Абдуразаков, Усмунакун Ибраимовдор аркалаган. Курманбек Бакиевдин убагында болсо Дастан Сарыгулов, Адахан Мадумаров жана Нур Досбол уулу мамкатчы болушкан. Мамлекеттик катчынын ыйгарым укуктары чоң эле болчу. Анын милдеттерине булар кирчү: президенттин берген өкүлчүлүк функцияларын аткаруу, маалыматтык аналитикалык иштерди жана мамлекеттин идеологиялык саясатын координациялоо, ички жана сырткы саясат боюнча сунуштарды иштеп чыгуу. Мамлекеттик программалардын ишке ашышын көзөмөлдөө, саясий партиялар, коомдук уюмдар жана диний конфессиялар менен диалог жүргүзүү, мамлекеттик кадр саясатын көзөмөлдөө. Ошондой эле президенттин иш сапарларында дайым коштоп жүрүп, мамлекеттик органдардан каалаган маалыматын ала алчу. Жашыруун маалыматтар болсо дагы. Президенттин тапшырмасы негизинде чет элдик өнөктөштөр менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү укугу болгон. Мамлекеттик органдарга тапшырмаларды каалагандай бере алчу. Замените там лампочку, темно. Обязательно. И тут графина с водой нет. Обязательно. Печку Ломать. почему ломать? Белить. Белить. Обязательно. Эми 12 жылдан кийин кайра киргизилген мамлекеттик катчы эмне иш кылат десеңиз, Садыр Жапаров 5-майда жаңы конституцияга кол коюу аземинде нарктуулугубузду сактап калыш үчүн бул кызмат кирди деген. Үй биле коомдун негизи.
өлкөнү өзгөртүүнү үй бүлөдөн баштообуз зарыл. Салттуу үй бүлөлүк мамилелерди бекемдеп, нарктуулугубузду сактап калуубуз керек. Ааламдашуунун шарттарында өз жүзүбүздү сактап калуу эң маанилүү милдеттерибиздин бири. Ушуга байланыштуу дагы бир маанилүү кадам катары Конституцияга ушул маселелер менен да алектене турган мамлекеттик катчы институтун атай киргиздик. Алдыбызда Кыргыздын философиялык, тарыхый мектебин, тарыхый жана маданий мурастардын платформасын түзүү маселелери турат. Өлкө ичинде маалыматтык, идеологиялык, улут жана конфессиялар аралык мамиле багытында иштейт окшойт. Окшойт дегеним азырынча эмне кылат атайын жобо жок. Болсо дагы коомчулукка ачыктала элек. Чолпонбек Абукеев коомдук каналга берген маегинде а дегенде эле мамлекеттик кызматкерлердин этикасынан баштай турганын билдирди. Мамлекеттик катчы негизинен мамлекеттин идеологиясына түздөн түз жооп берет. Мамлекеттин идеологиясы деген сөз бул өтө кеңири түшүнүк. Эгер аны конкреттештирип айтсак, анда бул мамлекеттик кызматтагы мамлекеттик кызматкерлердин этиканы сакташы, мыйзамдуулукту сакташы, мамлекеттеги иш багытынын мамлекеттин кызыкчылыгында жүргүзүшү. Ар бир мамлекеттик жана муниципалдык кызматта иштеген адамдар дайыма оюнда ушу туруш керек. Биринчи орунда мамлекеттин кызыкчылыгы деген сөзчү. Мына ушул мамлекеттин кызыкчылыгын коргош жана коюп бериш жана аны көзөмөлдөш бул мамлекеттик катчынын түздөн түз милдети болуп эсептелет да. Ал эми мамлекеттик кызматтын этикасы дегенибиз бул мамлекеттик кызмат бул өзүнүн этикасы бар, маданияты бар кызмат болуп эсептелет. Биз ушул мамлекеттик кызматтын этикасын азыр биринчи кезекте ушул мен ушул мамлекеттик кызматтын этикасын кайра жазып чыгып, кайра ушул талкуудан өткөзүп, анан ушу президенттин колун койдуртуп, указы менен бекиттирип, мамлекеттик кызматтын этикасын ар бир мамлекеттик кызматкер, ошо менен бирге эле муниципалдык кызматкер дагы ушул мамлекеттик кызматтын этикасын катуу сактоону сунуш кылган турам. Бул бүткөндөн кийин улуттук идеологиянын концепциясын жазууга киришем дейт. Албетте идеология, багыт, баалуулуктар, маданият керек. Бирок ушундай чоң кызмат орун керекпи деп суроо салгандар көп. Алар жүйө катары мурдагы мамлекеттик катчылар эмне кылышты эле деген суроо коюп жатышат. Бул деле кооздук үчүн же бир киши үчүн эле түзүлгөн кызмат орун окшойт деп божомолдогондор да жок эмес. Эми бул баш мыйзамга киргизилген жаңы кызмат кандай жыйынтык берет көрө жатарбыз. Ушуну менен эмки көрүшкөнгө чейин коштошом. Баса каналга жазылууну унутпаңыз. Аман туруңуз.